Бүгүнкү биз карап жаткан маселе абдан актуалдуу. Бунун мамлекет үчүн маңызы абдан маанилүү. Адам эртең менен турганда биринчи саатты карайт, анан айнекти карайт, айлана чөйрөнү карайт. Анан барып радиосун саят. Же музыка уккан, же жаңырык уккан. Радиону сайса айтып атат, таңдын таза абасы ден соолуктун абасы деп. Кабарчылар какшап атат, айнекти карасаң кара түтүн каптап атат. Бул чындыкпы? Чындык. Анан айла жок ойлонот экенсиң да. Ачуу менен жалганды. Кара түтүн каптап атат. Түтүндүн түйшүгү. Бүгүн сиздер баяндама жасадыңыздар айлана чөйрө жөнүндө. Бирок Иса Шешенкулович айткандай мен жаратылуу баяндама калган жокмун. Сиздер бир гана ушул кара түтүн менен эмен жыгачын айттыңар да. Кече премьер-министр бюджетти карап атканда алдагы айтты, адил алыстап кетти да. Жаңы конуштардан келаткан чаң дейт да. Каяктан чаң келет атат, кар басып жатса. Премьер-министр жаңы конуштарга качан барган? Силердин эч даярдыгыңар жок экени көрүнүп турбайбы? Силер суу самырдагы каптап жаткан чычырканак алтыгананы, ал экологияны бузуп атабы? Чаткалда чачылма алтын каскандар чапчып алып кетип, бак дарактын баарын кыйып атабы? Айткан жоксуңар да. Бишкектин тегерендиги бар таштандырлардын көрүстөн болуп кетти. Айткан жоксуңар да. Анан айтып атасыңар, биз баланчак чалабыз, баланча иш кылабыз. Эмне иш кыласыңар? 38 миллион долларды bir жылдан бери тендер өткөрүп атабыздар. Уят да. Мына сомду. Бишкектеги жана дупты айттыңар да. Эмен деп коет да. Ошо дупту дарылайбыз деп анализ чыгарып анан Голландияга барып дары сатып келип 10 миллион сом акча коротушту да мэрия. Анан ошол мен эмен багында анда-санда басып калам, аяктан акын жазуучулар, академиктер көбүрөөк жүрөт эмеспи, анан каткырып күлүшөт. Атаң көрүшүп өкмөт дейт да. Эң жөнөкөй нерсе дейт, аны изилтеш үчүн кереги жок болчу дейт. Ал адам деле тамекини көп тарса өпкөсү саргайып кетет. Түтүндөн. Биздеги эмен жыгачтардын бардыгынын жалбырактарын саргайып кеткени бул угар газ. Машиналардан чыккан угар газ дейт. Анан ушуну үчүн академик жалдап, аналитик жалдап, анан акчаны шалдаштын кереги бар беле деп каткырып күлүшүп атат. Анткени 5 күнгөйгө барсаң, аяктагы эмен жыгачтары жап-жашыл бойдон турат. Шаардын ичи саргайып кеткен. Бул түтүндөн дейт. Бишкек шаары өзү негизи 100 000 машинага 300 000 адамга ылайыкташтырылган болчу. Азыр 1 миллион адам 1,5 миллион унаа дейт. Машинадын кара түтүнүнөн жалбырактар аш кыла албай саргайып кетти дейт. Эми биз окуганбыз да бардыгыбыз эле ботаниканы. Жалбырактардын эмне кыларын. Алар фильтрде. Анан кантип тазалайт капкара түтүндү. Ошолордун жолун айткыла десе, анан элдер күлүп атпайбы? Дупту дарылайм деген кишинин өзү дуп да. Ончо дубой. Укол сайдыңар. Эл күлдү, академиктер, акын жазуучулар айтып каткырып күлүштү ошондо. Таң көр адам укол сайбай ошо дарак укол сайып калыптыр дейт. Дупту дарылайбыз деп атасыңар. Кантип дарылайсыңар? 3 жылда бери дарыладыңар. Саргайган жалбырак саргай эле турбайбы? Өйдө чыксаң, алар жап-жашыл бойдон турат. Анан кара түтүн жөнүндө. Кара түтүн эми бул угар газ да. Кече өкмөт башчы айтып атат, биз электромобилдер жөнүндө мыйзамды чыгарабыз, анан кийин азыр окудум, заправкалар дейт да. Электрозаправка. Аларды биз көрдүк, 10 миң доллар турат экен Кытайдан алып келсе. Ал 2 метрлі жерге атат, ар бир жанагы заправка уна койгон жерге коюп койсо болду. Арден электромобилдер заправка кылып берет. Ал үчүн анчалык акча проект жазып тендер өткөрүштүн кереги жок. Мына сиз айтып атасыз да, былтыркы жыл аңчылыктан 60 миллион сом таптык деп атасызбы? Биз айбанаттарды эмес, адамзатты коргой албай атпайбызбы? Адамзатты коргой турган айлана чөйрөнү коргоп бергиле деп силерди агенттикти иштетип атабыз да. А силер болсо мониторинг деп, мониторинг жүргүзүш үчүн 38 миллион сом. Мониторингтен о жерге чыгып, паркка бассаңыз академиктер отурат кечкисин, эртең менен басышатылар. Петушокторун кийип алып, колгопторун кийип алып. Ошолордон сурасак ошолор айтып берет, акчанын деле кереги жок. Анан сиз айтып атпайсызбы? Пределный норма экен депчи, түтүндүчү. Siz geçkisin saat 6'dan gece 7'den gece
шлагбаумдан тетиги авторуна чейин машинаңыз менен барсаңыз, көзүңүздөн жаш агат, башыңыз айланат. Капкара түтүн каптап атат. Мүмкүн сиз өйдө жакта турат чыгарсыз, абасы таза. Ылдый жактын барын, объездной жактын Дордой жакка барыңызчы. Кечкисин Алматыйский менен өтүңүзчү. Туманда, түтүндөн, ыштан, аяктын баары капчөрдүү адамдардын бардыгы. Ыш чыттанат. Анан газга өткөрөбүз, буга өткөрөбүз деп. Ошолордун алдын алуу боюнча силерде мисалы туура канча автобус келди, газ менен жүргөн. А бирок бүгүнкү күндө Бишкекте жүрүп аткан бушиктердин бардыгы эле солярка менен жүрүп атпайбы? Кара түтүн каптап атпайбы? Ошолор боюнча кандай мыйзам болуш керек? Эски машина жүрүп атпайбы? Артынан чыккан түтүн, үйдөн чыккан түтүндөн көп болуп атпайбы? Темир эритишип, камера жагып атпайбы? Банялардын бардыгын камера менен ысытып атпайбы? Көмірден арзан екен деп, bir мешок көмір 200 сом тұрса, bir камера покрышка 50 сом тұрады. А Госекетте ғаны қарабайды, қап-қара түтін қаптап атады. Баня. Ошолор боюнча кандай аракет кылып атасыңар? Мен таптакыр силерден угалган жокмун да. Мындай кургак супсак эле отчет бердиңер. Биздин штатта мынча киши турат, мынча киши айлык алабыз, мынча киши грант алдык, тияктан бияка алдык, жашыл фонддон 60 миллион доллар келип атат депчи. А бирок мониторинг жүргүзүп атпайсыздар. Мына Альфелдердин жакшы нерсени айтты. Эми Американын посольствосу тетиги үстү жакта турат, ал жакта аба таза да. Ошол жакта эки эсе норма көп болгондон кийин ылдыйраак, БЧКдан ылдый 5 эсе да. Ана карапайым калкка каратып туруп, кара түтүндүн арасынан жатса биз берде отуруп калп айтсак, не деп сөгөт? Бир жаратылуу жок. Эми дупту дарылап эле койгулачы. Дупту дарылап эле койгула. Дуп өздөн өз дарыланат. Ошого да акча кетиресиңер эми. Укосайып. Уят да. Андан көрсөк кантип ошо кара түтүндөн алабыз. Ошол жакка чыгып, Кытайга барып, Америкага барып, аларда да биздикиндей шаарлар бар. Мына азыр силер айтып атасыңар, а бирок 24 кежиде жүрөт. Бишкек бир кездеги эң жашыл, эң абасы таза шаар болчу. Бүгүнкү күндөгү эң булган шаарга айланды. Эмнеге? Вот бул катастрофа. Ушунун алдын алуу боюнча мен эч нерсе уккан жокмун да. Академиялык чечим чыгарып бергенде коркунду берген, ушинтип дарылайсыңар деп. Аны мэрия ошол акчасын жумшап атат да. Аны изилдешкен. Биздин илимпоздор изилдеген. Эми ошо айыкпа, бирок илимпоздор изилдеген. Ал эми жана Бишкек шаарынын түтүн боюнча туура айтасыз. Бишкек шаары Союзда 45 миң эле машинеге расчет болгон экен. Туура. Бүгүн мына 450 миң адам көп. Анын 3 миң эле бул бустар сиз айткан дизелден жүрөт. Бизде жаңы конуштар 50ден ашык Бишкекте, тегерегинде. Бизде көмүрдөн газ арзан болмойча, свет арзан болмойча бул маселе чечилбейт, ачык айтканда. Ал жагын эске алыш керек да. 28 мектеп эле Бишкек шаарында таш көмүрдө турат. 28 мектеп. Ал региондорго барбаган эле. А мындай көйгөйлөр бул баары каражатка экономика көз карашта болот да. Бирок ошого карабай, жанакындай 33 пунктта мероприятие иштеп чыгып, кече мына донорлор тарттык дагы, элчиликтер келди, көп киши келди. Аябай толку болду. Ал жерде сунуштарын айтып атат. Депутаттар да катышып берди. Эми биз чечүү жолдорун бир нукка түшүп, биз жеке эле Бишкек шаары эмес, Ош шаарын, Токмок шаарын, Карабал шаарын да мэрин чакырдык. Андай көрүнүш аякта да бар. Ана ошону илгерки метеоролог академиктер айтып атат. Эми сиздер мындай кылыңыздар, сиз баягы иш жок болуп атат общий, туурабы? Аракет кылабыз, эске алабыз. Силердин алдын алып аракет кылгыла дасам, сиз кайта мага айтып атасыздар, мен иштешим керекпи? Акчаны алып атасыңар, аракетиңер жок болуп атпайбы? Мониторинг деп. Жок, мониторинг бүткөн уже. Мониторинг ал бунда 18-жылы станция алып беребиз дегенбиз. Азыр действительно комплекс иштер бар. Алып барасыз иштерди буюрса дагы. Жок, мынагы эмен дуп боюнчачы. Дуп боюнча жалбырак негизи көмүр чыккан сардык чыктык бөлүп чыгарат, туурабы? Баары сокканбыз да. Анан ал ошол булганган абаны соруп албай саргайып кетти да. Адам деле тамекини тартып берсе никати саргайт го өпкөнү. Эми ошол эле көрүнүш ушул жерде болотса, ушуга 1 миллион сом кетирип анан 9 миллион сомго дары алсам күйбөгөн жерим күлүп болот экен да. Ушуну айтып атам, койгулачы деп. Эл күлүп атат деп.